Же аяк түшүп кетет да эле эсечи. Же аякка түшүшү мүмкүн, же бул жакка кулап калышы мүмкүн. Ошон үчүн бирок эле кирип алганбыз. Азыр сүрөдө жашап атасыздар да, кантип кышынан чыгасыздар? Бияк суук го. Билбейбичи. Ош шаарынын Ахмедов көчөсүндө жалгыз бой эне эки баласы менен күн кечирет. 25 жаштагы аялдын жашоо шарты катаал, анткени турак жайы кулап түшүү коркунучунда. Мындан 57 жыл мурун тургузулган үйдүн дубалдары көчүп тамы түшөйүн деп калган. Жамгыр көп жааган малда суу өтүп дубалдары урап түшүдү. Мындайда Гүлчек Раисламова кыштан кантип чыгам деп санага батты. Азыр мен иштейин десем 2 жашта кызым бар. Аны садикке кирүү үчүн акча керек эже. Менде андай акча жок, баарынын баары акчага таштап атат. Эмне үчүн садиктер киргизип атканда 5000 акча суроп атат? Аны эмне кылышат? Ушул законда барбы эже? Үч бөлмөлүү үйдүн экөөндө жашоого өтө кооптуу. Коркунуч азыраак деп жашап жатышкан кире бериш бөлмөдө эле жарытарлык эмес. Дубалдары тешилип урап түшүү ыктымалы жогору. Анан да суук күндөрү жыртык жерлерден шамал арылдап жашоого ыңгайсыз. Жаңы үй салганга Гүлчехра айымдын мүмкүнчүлүгү жок. Балдары кичине болгон үчүн иштебейт. Улу менен кызынын туулгандыгы тууралуу документтери жок болгондуктан жөлөк пул да ала албай келет. Буга чейин үйүбүздө документи негизи биз атыбызда эместиги үчүн эч кимге кайрылган эмеспиз эже. Документтер жаңыласа болобу? Жаңыласа болок, бирок буга акча кетет эже. Андай акча жок өзү балдарымы. Кусагын араңбайбы, кара казаныбызды кайнатып эле отурабыз. Азыр кооптуу делген турак жайдын документтери да жок. Үйү камсыздандыруудан өтпөгөнү үчүн мамлекеттен жардам болбойт. Ош мэриясы тарабынан да үй тургузууга көмөк көрсөтүлбөйт. Социалдык абалын эске алуу менен азыраак өлчөмдө гана каржы ажыратылат. Ал үчүн тиешелүү документтери толук кандуу болуп, арыз жазышы керек. Анан чоң атам атында калып кеткен. Андан кийин атам өтүп, чоң апам өтүп кетти. Андан кийин атам өтүп кетти. Азыр братышкам 18 жашка кирип, эми паспорт алган, бирок пропискага тура элек. Прописканы туруш үчүн домовойубузду жаңыдан кылыш керек экен. Ага үйдүн кызыл китептери дейт, андайлары жок. 2016 жылдын 1 ноябрынан баштап жергиликтүү өз алдынча башкаруу органынан, өкмөт тарабынан эч кандай жардам берилбейт. Жер жерлерде түшүндүрүү иштери жүргүзүлгөн, атайын буйруктар чыккан, буйруктун негизинде комиссиялар түзүлгөн, комиссиянын негизинде бүт шаардын аймагында турак жайларын камсыздандырылсын милдеттүү деп түшүндүрүлгөн. Азыркы тапта Гүлчехра Исламова балдары менен турмуштун оорсуносунда күн кечирүүдө. Кыштын келишине болсо аз гана күндөр калды. Эми кайда барып башка калкаларын билбей башы катып турат. Аянычтуу абалда турган жалгыз бой энеге жардам берүүнү каалагандар болсо көмөк күтөт. Жардам берүүнү каалагандар төмөндөгү номерлерге кайрылсаңыздар болот. Асель Бусурманкул кызы, Нурсултан Абдикарем уулу.